Былтыр кыргыз алтынын кайсы тарап эң көп сатып алган тизме. Өткөн жылы декабрь айында Кыргызстан сыртка 202,1 килограмм алтын соодаласа, анын баарын Гонконг Кытайдын административдүү району алып кеткен. Улуттук статистика комитетинин маалыматтарын караган соң жогорудагы жыйынтыкка келүүгө болот. Былтыр 290,5 килограмм алтын сатылган, $13 миллион ашык акчага. Алардын тизмеси: Гонконг 202,1 килограмм, дээрлик $12 миллион, Түркия 83,5 килограмм, дээрлик $800 миң, Бириккен Араб Эмирлиги 5 килограмм, дээрлик $300 миң. Статкомдо сатып алган өлкөлөр боюнча 2018 жылдан берки маалыматтар ачык жайгаштырылган. Көз салып карап чыккандар былтыр жаңы кардар мамлекетте пайда болгон. Ал Бириккен Араб Эмирлиги биринчи сатып алуу август айында жасаган. Гонконг декабрдагы чейинкилерин кошпогондо 2021 жылы да 370 килограмм алган. 2021 жылы баш аягы 24,8 тонна, $1,4 миллиард сатылган. Бирок арбыныраак көлөм Улуттук банктын алтынына туура келген. Эске салсак, 2021 жылдын биринчи жарымын кошо эсептегенде Кыргызстан алтынды Улуу Британияга, баалуу металлдардын Лондон ассоциациясына, ага чейин Швейцарияга саткан. Нарын жетекчилиги көчкү атып түшүрүлмөйүн жолго чыкпай кое тургула. 16 февраль күнү кечки маал Бишкек Нарын Торгарт каттамынын 302-303 чакырымдарына түшкөн каар көчкүсү түнкү саат 12:30 чамасында толугу менен тазаланып бүттү. Бул туурасында президенттин Нарын облусу боюнча өкүлчүлүгүнө таянып аймактык кабарчы билдирди. Көчкүнү тазалоо учурунда коопсуздук үчүн тез жардам нөөмөттө турган, ысык тамак уюштурулуп, аялдар, балдар суукка калбай көчкүнүн аркы бетинен берки бетине өткөрүлүп, шаарга жөнөтүлүп турганын кошумчалашты. Мурдараак Бишкек Нарын Торгарт жолу 272 чакырымынын Сары булак участкасы 319 чакырымына, Бейше булак участкасына чейинки аралыгы 19 февралга чейин жабылганы кабарланган. Көчкүнү тазалоо иштеринде Нарын облусунун жетекчиси Алтынбек Эргешов өзү башында туруп, жарандык коргонуунун бардык тиешелүү кызматтарды ыкчам аракеттерди көрдү. Жабылган жол каттамы кооптуу аймактардагы кар көчкүлөрүн атайын атып түшүрүп тазалангандан кийин ачылат. Ага чейин айдоочулардан жана жүргүнчүлөрдөн жолго чыкпай турууну өтүнөбүз деп айтылат маалыматта. Эсиңиздерге салсак, аба ырайы жана жолдордогу көчкү кооптуулугунан улам Нарынга өзгөчө кырдаал режими киргизилген. $300 миң алдамчылык иши экс-депутат Чойбеков үй камагына чыгарылды. Бишкектин 1-май райондук соту парламенттин экс-депутаты Руслан Чойбековду үй камагына чыгарды. Бул тууралуу Клопко соттун басма сөз кызматынан билдиришкен. Мындай чечимди сот 2022 жылдын 17 декабрында эле чыгарган экен. Соттун маалыматына ылайык Чойбековдун баш коргоо чарасы жабырлануучу тарапка $300 миң зыян төлөнүп берилгендиктен өзгөртүлгөн. Чойбеков депутаттык мандат үчүн $300 миң алдап алып, арыз ээсине өзгөчө ири өлчөмдө зыян тийгизген делип айыпталган. Анда УКМКдан ал өзгөчө ири өлчөмдө жасалган алдамчылык беренесинде көрсөтүлгөн кылмышты жасоого шектелип жатканын билдиришкен. Сотто иш боюнча териштирүү аяктай электигин, учурда күбөлөр суралып жатканын кошумчалашкан. Жээнбековду ууландырып салыштыбы? 3-рет түрмөгө камалган, айтканынан кайтпаган Равшан Жээнбеков соңку кезде ооруп калганы кабарланды. Айрым маалыматтар боюнча ага уу берилген үчүнбү? Ушул боюнча имиштер тар чөйрөдө айтылып атса, биз тактай албайбыз. Медициналык экспертиза ырасташы зарыл. Бирок тарых үчүн божомол иретинде берүүгө мажбурбуз. Абийир болуш керек да, туурабы? Күчтүү инсанды анчалык кордобош керек. Акыры Равшан Жээнбеков абактан чыгат, саясатка таасирин кеңири жаратат. Анығында демократ саясатчыны кордобой эле эркиндикке чыгарып коюшса, эл дагы туура кабыл алмак деп жазган Арба Кейжи сайты. Сокеден өч алабы, Кудайга койдум дегени кокуйлатуунун коңгуроосу го. Акыры Алмазбек Атамбаев камактан чыкты. Ырайым сурабай, күрөшүп атып жеңишке жеткени ушулбу? Бул боюнча жогорку деңгээлде сүйлөшүүлөр жүрүп, маселе чечилгенин күч органындагы булагыбыз маалымдады. Дарыланууга шарт түзүлүп, ден соолугун калыбына келтирүү үчүн Испанияга учуп кеткени белгилүү болду. Бирок Атамбаев саясаттан кетпей турганы, биринчи орунда Сокеден өч алаары, андан ары кырдаалга жараша кадам таштай турганы да айтылууда. Кудайга койдум дегени кокуйлатуунун коңгуроосу го. Анығында экс-президент бир топ жылга чейин саясатта таасир жаратып, өлкөдөгү бурулуш окуяларга өз салымын кошоору мүмкүн. Көп коомдук ишмерлердин, лөктөрдүн ичинен Алмазбек Атамбаевдин рейтинги өсүп, эл сагынып калганы жашуун эмес. Эң башкысы түрмөдөн чыгып алды. Андан аркы жүрүштөрүн акыл калчап жасаса керек деп жазган Арба Кейжи сайты. Колу бутуңуз жылыбай жатса, буттарыңыз муздап атса, анда иннен-келди сунуштайбыз. Иннен-келди шыбаганда, эртең менен шыбасаңыз кечке чейин жылуу жүрөт, кечинде шыбасаңыз таң атканча бутуңуз, денеңиз жылуу жүрөт. Бул сууктарды чыгарат.
хондроз, артрит, артроз жана тамандагы сууктарды чыгарат. Эркектер төшөктө слабый болуп жатса, простаты аз болуп жатса, импотенттин белгилери болуп жатса, бат-бат зара кылып атса, анда чакшыр дарысы өтө жакшы жардам берет. Бул чөптөрдөн жасалган, муну ичкенде биринчи же экинчи күнү таасир бергенин сезесиз. Буну аял кишилерде ичсе болот. Бул жана бөйрөк ооруган циститтерге дагы аял кишилерге жакшы жардам берет. Калдырым кесип коюм балдар, брат. Мен айттымбы, бул Нартозда президент Ташакебиз менен прокурор болду. Мен башкасын тааныбайм. Давай деньги читай көрөчү. Телефон алып калдым, жанында кайчы запись. Я сейчас даярдап койдум арызды. Отправляю в Генпрокуратуру. Юрист өзү барат, прямо Генпрокурор барат. Дистер менен полный. Барганда уже Генпрокурор мынарды көргөндөн кийин уже брат 20 жылга кесесиз да. Мен ошол вариант турат. Не кылабыз? Первый вариант деп сурайт. Талгат. Айтуу керек, жүрөгүм езбечү керек. Өл кобайын менен ошондо. Короче, брат, $10,000 поставишь bir saatte. Onu desең. Bir жума desең. Жок, bir жума desең. Болду, семен разговор жок, всё. Бул Бул заданиясы менен, генерал заданиясы менен келдим. Бул уча албайт, 2 кило албайт. Генерал айтты, камала деди. Арызданып барышына 20 арыздагы ташип менен мен ташип экен да генералга. Всё, болду. Күйдүң сен. 20 жылга кечирбесең, чоңдордун алдында мен Бүркүнгө альфаны издей уже. Бүркүнгө Жок. Бүркүн кимдермен тап чабыз? ÖKM, прокуратура, все замешано. Мен экс-президенттин мындай мактанбайм. Соттоп койдум. Сот там беришкен. Мына жакты. Мен карасаң, Элестип турасың ба? Мен сага мусулманча келип атам да? Жок. Мен артынан тоқтаймын, артынан кетпей ойнайдым. Жоқ. Пиңдеп көрсем, пиң. Кыс. Все, работай. Пара талап кылуу фактысы боюнча прокуратура органынын мурдагы кызматкери кармалды. 2023 жылдын 16 февралында УКМКнын Жалал Абад облусу боюнча башкы башкармалыгы тарабынан системалык түрдө мамлекеттик кызматкерлерден акчалай пара талап кылуу жана алдамчылык фактысы боюнча прокуратура органдарынын мурдагы кызматкери кармалды. Кармалган жаран мурдагы кызмат ордунда иштеген фактысына таянып жана ошондой эле кара өзгөй максатты көздөп өлкө башчысы, УКМК төрагасы жана башка прокурор менен байланышы бар деген жалган маалыматты жамынып алып, мыйзамсыз текшерүү иштерин жүргүзүп, майда мыйзам бузуучулуктарды таап, коркутуу жолу менен мамлекеттик кызматкерлерден акчалай пара алып келген. Айта кетсек, Жалал Абад облусунун мамлекеттик органдарынын кызмат адамдарынан 3.000 жана 10.000 акш долларын алуу фактысы такталды. Кармалган жаран алдамчылык жолу менен Кыргызстандын кээ бир жарандарын 150.000 сом насыя алууга мажбур кылып, кымбат чөнтөк телефонун алдырып, кийинчерээк өзү тартып алган. Ошондой эле ал бир нече ирет алдамчылык жолу менен айдоочу күбөлүк алып берем деген убада берип, жарандардан көп суммадагы акча алып келген. Анткени кармалган жарандын атасы азыркы учурда Жалал Абад областында Унаа мамлекеттик мекемесинде бөлүм башчы кызматын ээлеп турат. Азыркы учурда башка ушул сыяктуу кылмыштарга катыштыгын аныктоо боюнча тиешелүү ыкчам иш-чаралар жана тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Буга байланыштуу кармалган ТТ аттуу жарандын кылмыштуу аракеттеринен жабыр тартышы мүмкүн болгон адамдарды өлкө башчысынын, УКМК төрагасынын жана башкы прокурордун атын жамынып алып, коркутууга дуушар болгон жарандарды УКМКнын дарегине кайрылууңуздарды суранабыз деп айтылат маалыматта. Фамилия, имя, отчество? Тайлаков. Громче. Тайлаков. Который райк? Тайлакович. Год рождения? 1902. Отур башыңды. Не oldu? Год рождения? 1902. Где ранее работал? Не работал нигде. Не работает. Уроженец? Уроженец Жалал Абад.
Жөн эле болсо эмне болду эми? Айыптама. Колдой берчи. Ага,